Ассаляму алейкум. Бүгүн мамам кара өрүктөн, айрымдар кайнаалы деп коет, мына ошо кайнааладан компот жапканы жатат, жаап жатат тагыраагы. Алгач 15 килограмм кара өрүктү сууга жууп, эки сыйрадан жууп тазалап алды дагы, банканы үч сыйра жууп тазалады. Андан соң жуулуп тазаланган кара өрүктөрдү банкаларга ар бирине 15 даанадан салып чыкты дагы, алдын ала кайнатылган суудан мынтип куюп алды. Жарым банкадан баардыгына куйду дагы, 15-20 мүнөт коюп койду. 15-20 мүнөттөн кийин банкадагы сууларды кайра казанга куйду дагы, сахар, баягы кумшекерден салып, 15 мүнөт кайнатты. 15-20 мүнөт, 15-20 мүнөт кайнаган соң кайра баягы сиропту кайра банкаларга куюп чыкты. Банкаларга куйган соң аларды үстүн кышкыга жабылуучу крышка менен жаап, бекитип, көмкөрүп койду. Эртең даяр болгон соң алып, аны кышкыга сакталуучу жайга сактайт.